Көк Жаңгак шаары 27 май күнү Чубак-Ажы Жалиловду эскерүү мааракесин өткөрөт. 2018-жылы Жалал-Абад областындагы көмүр кенчилеринин шаары аталган Көк Жаңгак шаары 75 жылдыгын белгилеген. Дагы бир жылдан кийин бул шаар 80 жылдык мааракесин белгилейт. Көк Жаңгак шаары СССР деген өлкө менен кошо жаралды десек жаңылыштык болбойт. Жалал-Абад областынын төрүнөн орун алган бул шаардын алдында Орто Азияда болуп көрбөгөндөй көмүрдүн мол кору бар экендиги аныкталган. Жаш Совет өлкөсүн бутуна тургузууда Көк Жаңгак шаары болуп көрбөгөндөй колдоо көрсөткөн. Анын чыгарган көмүрлөрү Кыргызстанды гана эмес, бүтүндөй Орто Азияга энергетикалык кубатын бере алган. Ошондо СССР малында Көк Жаңгак шаарында 30 миңге жакын эл жашап, эмгектенген. Алардын катмары 30дан ашуун улуттан турган. Кийинчерээк Совет өлкөсү кыйрагандан кийин Көк Жаңгактан 20 миңден ашуун эл миграцияланып кетти. Шаар аңгырап бош калды. Көпчүлүк мекемелер жоюлуп кетти. Ошентсе да Көк Жаңгак шаардын мыкты адамдарынын эсебинен сакталып калды. Эл шаарды кайра жаңыртты. Мына ошол шаарды кайра куруп, элдин үмүтүн жандандырып, келечекке ишенимдүү жол салгандардын бири шаардын ардактуу атуулу, мыкты уулу Эркинбай Сарбашев болгону да жашыруун эмес. Дал ушул адам эгемендиктин жылдарында бул шаар үчүн болуп көрбөгөндөй демөөрчүлүгүн жасап келди. Анын колу тийбеген шаарда бир да көйгөй калган эмес. Жолдор, мектептер, таза суу, жетишсиз үй бүлөлөргө камкордук көрүү Эркин Сарбашевдин ыйык милдеттери катары жасалып келди. Ал эми заңгыраган Мобул мечитти Эркин Сарбашев мындан 10 жыл мурда куруп, Көк Жаңгактагы руханий жаралуунун борборуна айланткан. Бүтүндөй шаардын эли Маман Сарбашев атындагы бул мечитте Көк Жаңгак шаарынын кайра жаралуу доорунун уюткусу катары баалашат. Союз урап, биздин шаарыбызда башка аймактарда кыйынчылыктар болуп, элибиздин үмүтү үзүлүп бараткан бир учурларда ошол өзүнүн жүрөгүндөгү күчтүү сезим менен, күчтүү ишеничи менен Эркин агабыз элибизге жакшы туура жолду көрсөтүп, ишенич берип, мына мечитти куруп, ушул мечиттен элдерибиздин башы биригип, ынтымакка, ыйманга чакырылып туруп, андан кийин бизге бир бурулуу болду, шаардык бир өзгөрүү болду десем жаңылышпаймын. Ошондон кийин эл ынтымакка келип, кайрадан биздин мына көчүп кетип аткан жарандарыбыз дагы келип, үйлөрдү салышып, курушуп, кайрадан курулуштар жаңыланып кетти да. Ушул доор өзгөрүү жолу ушул биздин ынтымак ордобузгон ушул мечитибизден башталды десем туура болот да. Анткени Союз урагандан бери биринчи курулуш ушул биздин мечитибиз болду да шаарыбызда. Ушул мечит курулгандан баштап биздин эл ушундай заманбап мечитти колдонуу менен анан дагы ушул мечитке келип дагы ынтымагыбыз өсүп, азыркы күндөгү көрүп аткан биздин Көк Жаңгак шаарындагы көпчүлүк ийгиликтер дин башаты ушул мечит болду да. Эркин Сарбашев жөн гана ал мечитти куруп койбостон, белгилүү аалым Чубак-Ажы Жалиловду 7,5 жыл же айга бөлгөндө 90 ай ушул мечитте карапайым элге ыйман, ариет, тазалык, адилеттүүлүк, адамгерчилик жөнүндө улуу насааттарды айтууга ынандыра алган. Алгачкы жылдары жума сайын, кийинчерээк ар айда бир жолудан келип, жума намаз күнү Чубак-Ажы Жалилов элге Кудайдын улуулугу жана ыймандын тазалыгы жөнүндө баян куруп жүрдү. Ал эми Көк Жаңгак шаарынын 75 жылдыгында Чубак-Ажы Жалилов шаардын гүлдөп бара жаткандыгын көрүп, мында менин да эмгегим бар деп сыймыктана айткан эле. Мен мына ушул Көк Жаңгактагы берекелүү мечиттин ачылган күнүнөн бери ай сайын жазбай келем. Албетте бул мечитте ыйман жагынан, шаардын өзүндө береке болгондугу кадимгидей көз менен көрүнүп турат. Кандай эле эсер убагында тентектердин шаары деп аталган Көк Жаңгак азыркы учурда таптакыр бөлөк бир жыйынтыкка келгендигин көрүп, ошого мен аз да болсо салымым бар деп мен мындай бир көңүлүмө мындай бир сүйүнүч келет деп айтсам аш чапкандык болбосо эле. Быйыл тирүү болгондо Чубак-Ажы Жалилов 47 жашка чыкмак. Анын Көк Жаңгак шаарына 7,5 жыл же 90 ай талбай жасаган эмгегин урмат кылып, 27 май күнү 10:30 Көк Жаңгак шаары Чубак-Ажы Жалиловду эскерүү мааракесин өткөрөт. Сүйүмкан Касымбекова, Жыргалбек Мейманов,